Меккедеги Кааба бош калганына имам ыйлаган тартылды. Учурда Сауд Арабиясындагы Ийик Мекке шаарында Каабаны айланып зыярат кылгандар жок. Дайыма эл толуп турган Каабанын бош калганына имам ыйлап, Куранды мукактанып араң окуган видео Салтан Хожа YouTube каналына жүктөлдү. Буга дүйнөнү каптап жаткан коронавирус инфекциясы себеп болууда. Белгилей кетсек, дүйнө жүзүндө бир күндө 10.982 адам коронавирус оорусун жуктуруп алган болсо, 343 адам каза болду. Коронавирусту алдын алуу боюнча республикалык штабтын расмий маалыматы боюнча Кыргызстанда вирусту жуктургандардын саны 7. Маалымат булагы Аргумент Чекит KG. Ырчы Дайыр Исмадияров Египеттен эс алуудан кайта албай жатат. Учурда Египеттин аэропортунан каттоодон өтө албай жаткан Ырчы Дайыр Исмадияров бизди Казакстандын авиакомпаниясы кабыл албай жатат деген нааразычылыгын Супер Чекит KG порталына билдирди. Египеттин Шарм-аль-Шейх шаарында аэропортто 30дан ашуун кыргызды Казак авиакомпаниясы учакка киргизбей жатат. Себеп эмне десек, силерге мүмкүн эмес дешүүдө. Казак жарандарынын баары каттоодон өтүп, биз гана калып, азыр ызычуу түшүп жатабыз. Тиешелүү жайга байланышсак сүйлөшүүлөр жүрүп жатат деп коюшту, дейт нааразы болгон Дайыр. Маалымат булагы Аргумент Чекит KG.